Полностью досконально ты все часы будет настройка полностью автоподкова во время работы комиссии, хорошо? Каждый был, каждый мен был. Колонна деген бит текшер чыгасыз. Баяка арма каркас салып, заман алисион аэропортка бетон куйлат. Баяка бетон куйлганда бул кирпичтер бекемдейт да еще. Мындай бул кирпичтерден коркчулук жок. Кечегиде соц тармактарга чыгып кеткен маалыматтардын маалыматтарда көрсөтүлгөн мектептин курулушундагы сапатсыз жерлерин аныктоо боюнча Аман курулуштун директорунун буйругунун негизинде комиссия түзүлүп, бүгүнкү күнү жеринен чыгып ошол видеолордо көрсөтүлгөн мүшүлүштүктөрдүн баардыгын ордунан аныктоо боюнча келип каралып, комиссия өзүнүн иштерин кылып бүгүн бүтүрүп карап чыгышты. Бүгүнкү күндө курулуш иштерин убактылуу токтотулду. Бул комиссиянын жыйынтыктарын чыккан жок.